Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Камчыбек Жолдошбаев шайлоого катышуудан четтетилди. Буга чейин УКМК Боршайкомго кат жолдоп, анда Жолдошбаевка карата чара көрүү өтүнүчүн келтирген болчу. Акыркы үлгүдөгү iPhone телефону жана 5000 доллары. Бишкек шаарынын Октябрь райондук прокурорунун орун басары опузалап пара алууга шектелип кармалды. Ал параны милиционерлерден талап кылган. Көйгөйлөрүн жол тосуу менен чечкен алтын казык кормушунун жашоочулары. Тилкеге бүгүн электр энергиясы берилди. Бирок түндүк электр ишканасы абоненттер тайпасы үчүн жооптуу тургун менен соттошконун жатат. Кутман кечиңиздер менен. Эфирден ТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Бишкек шаарынын Октябрь райондук прокурорунун орун басары опузалап пара алууга шектелип кармалды. Бул тууралуу 17 ноябрда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети кабарлады. Ага ылайык, шектүү укук коргоо кызматкерлеринен 5000 доллар өлчөмүндө акча талап кылган. Болбосо кылмыш жоопкерчилигине тартам деп коркуткан. Колго түшкөн учурда 200 000 сомдой акчаны опузалап алгандыгы тууралуу материалдык жана документалдык далилдер табылып алынган. Шектүү прокурор өзүнүн районундагы милиционерлерди коркутуп, iPhone 13 үлгүсүндөгү уюлдук телефонду талап кылганы ачыкталды. Атайын кызмат кармалган прокурордун аты жөнүн ачыктабай, инициалдарын гана айтады. Ал инициалдар Октябрь райондук прокурорунун орун басары Айдаров Алтынбек Эркинбековичтин ысымына дал келет. Бир топ басылмаларда колго түшкөн аткаминер Айдаров экенин жазышты. Шектүү УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Жана учурда кармалган жарандын ушул сыяктуу башка мыйзамсыз фактыларга катыштыгы бар экендигин аныктоо боюнча тиешелүү тергөө ыкчам иш чаралары жүргүзүлүүдө. Жогорку кеңештин депутаттыгына талапкери Камчыбек Жолдошбаев шайлоого катышуудан четтетилди. Тиешелүү чечим 1,5 саат мурда Боршайком тарабынан кабыл алынды. Буга чейин УКМК Боршайкомго кат жолдоп, анда Жолдошбаев шайлоочулардын добушун жапырт сатып алууну уюштурган деп шектелип жатканын жана ага карата чара көрүү өтүнүчүн келтирген болчу. Эки күн мурда атайын кызмат Жолдошбаевдин тууганы Муктарбек Сыдыковду кармаган болчу. Тергөөнүн маалыматына караганда ал Бишкектин Ленин районундагы айрым үй комитеттеринин төрагаларын Камчыбек Жолдошбаевка үгүттөөгө жана шайлоочулардын добушун сатып алууга көндүргөн. Сыдыковдун унаасын тинткен учурда акчалай каражат жана шайлоочулардын тизмеси жазылган кагаз табылган. Кененирээк Нурзада Сыдыкбекованын материалында. УКМКнын 3 кызматкеринин ортосунда турган жаран жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Камчыбек Жолдошбаевдин кудасы Муктарбек Сыдыков. Атайын кызматтын өкүлдөрү анын чөнтөгүн тинтип, ири суммадагы акча таап, аны жеңил машинанын капотунун үстүнө тизип жатканын көрүүгө болот. 1000 жана 500 сомдуктардан тышкары анын жанынан конверттин ичине салынган акчалар да табылган. Машинасынын ичинен баш аягы 39 000 сом чыккан. УКМК берген маалыматка таянсак, кандидаттын жакын тууганы Бишкек шаарынын Ленин районундагы айрым үй жана квартал башчыларын үгүт иштерин жүргүзүүгө акчалай сыйлык беребиз деп шайлоочуларды добуш сатып алууга көндүргөндүгү аныкталды. Ал 16 ноябрда 4 адамга 8 000 сомдон берип жаткан учурда колго түшүрүлдү. Документы. УКМК жарыялаган 1 мүнөттүк видеонун экинчи бөлүгү көп кабаттуу үйлөрдүн биринин ашканасында тартылган. Газ мешинин артында катылган кагаздарда дареги жазылган шайлоочулардын тизмеси жүрөт. Ушул эле жактан 138 000 сом табылган. Мындан тышкары дубалда Ленин районунун схемасы илинип турат. Ал жерде шайлоо участкаларынын номерлери көрсөтүлүп, картанын ар кайсы жерине ар кандай түстөгү кагаздар чапталган. Чекистер тинткен бул үйдө Камчыбек Жолдошбаевдин эки үгүтчүсү жашай турганы айтылууда. Турак жай Бишкек шаарынын Бишбек кичи райондагы Каракол деп аталган чолок көчөдө жайгашкан. Болжолдуу маалыматтар боюнча УКМК тарабынан кармалган Камчыбек Жолдошбаевдин кудасы Муктарбек Сыдыков үгүтчүлөрдүн үйүнөн анча алыс эмес жерде турат. Шектүү унаасы менен Барнаул көчөсүндө туруп, акча таратып жаткан жеринен колго түшкөнү кабарланган. Ал Камчыбек Жолдошбаевка добуш алып берүү үчүн кайсы квартал жана үй башчыларын көндүргөнү азырынча ачыкка чыга элек. Аталган аймакты караган Ленин районундагы номер 2 муниципалдык аймактык башкармалыгынын бул тууралуу маалыматы жок экен. Бизде бүгүнкү күндө 22 квартал төрагалары иштейт. Андан тышкары 16 үй комитеттери бар. Биздин өзүбүздүн кызматкерлерге биз чара көрө алабыз. Түшүндүрүү иштерин жүргүзө алабыз. Иштебеген иштебегиле деп. Бирок бул частный деген бар, жеке өзүнү
ар бир өзүн өзү билет агитацияга катышкан. Бул жашоочу да эми ага биз килиши албайбыз анын жашоосуначы. Каяка барып эмне кылып агитация кылат? Бишкек шаарынын Ленин районунун акими Русланбек Тагаев өзү башкарып жаткан аймактагы кээ бир квартал жана үй башчылары депутаттыкка талапкер Камчык Жолтошбаевдин пайдасына иштеп жатканы тууралуу укпаптыр. УКМК чыгарган маалымат тууралуу айтканыбызда таң калган жетекчи бул ишке кириптер болгондор жоопко тартылат деп ишендирип кетти. Эл тарабынан шайланган үй башчылары көрсөткөн кызмат үчүн мэриядан айлык алганы менен мамлекеттик же муниципалдык кызматкерлердин катарына кирбейт. Андай учур бизде Кудай сактасын андай катал элек, эми эгерде каттала турган болсо мыйзам чегинде толук жооп бериш керек. Жооп берет. Эми ал жөн эле ишинен ажырап калбастан айтпайбы, 1.5 жылдан 2 жылга чейин сот жоопкерчилигине тартылат. Дамком квартал башчыларына таратоткан жерден бериоткан. Эми аны азыр тийиштүү органдар карап атышат, ал чечимин азыр чыгарышат, өздөрү баа беришет деген ойдомун. Азыр биздин кайсыл дамком, кайсыл кварталы экен мен так маалыматым жок ал жөнүндө. Квартал жана үй башчыларынын жардамы менен шайлоочулардын доошун жапырт сатып алууну уюштурган деп шектелип жаткан жогорку кеңештин депутаттыгына талапкер Камчык Жолдошбаевдин ыйгарым укукту өкүлүнөн да өзүнөн да бул окуя боюнча түшүндүрмө алуу аракетибизде майнап чыккан жок. Эл өкүлүнүн жардамчылары да бүгүн жумушка чыкпаптыр. Биз барганда кабинети бек экен. Аталган факты шайлоочуларды сатып алуу беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Депутаттын кудасынан башка адамдар азырынча кармала элек. Сурактын жыйынтыгы менен кармалган СМО Кыргыз Республикасынын жазык процесстик кодексинин 98-беренесине ылайык УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда жогорудагы фактыларды аныктоо жана документтештирүү, ошондой эле шайлоочуларды сатып алуунун жогорудагы мыйзамсыз схемасына тиешеси бар башка адамдарды аныктоого багытталган тергөө ыкчам иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Жогорку кеңештин депутаты Камчык Жолдошбаев Бишкек шаарынын Ленин районунан атсалышууда өзүн өзү көрсөткөн 11 талапкердин бири. Шайлоочулардын доуштарын сатып алуу боюнча Камчык Жолдошбаевка карата төгүндөргүс фактыларды таптык деген УКМК БШКга кат жөнөттү. Үгүт терезелери бузулуп атат. Биз тийиштүү чараларды көрүп атабыз. Мисалы Камчык Жолдошбаевдин жакыны баягы акча тараткандыгын айтып жатышат. Коргоо органдары ал боюнча чара көрүлөбү негизи? Албетте, доуштарды сатып алуу бул шайлоо процессин, шайлоо мыйзамдарын колдонуу бузууларына карайт. Эгерде талапкердин жанын, жакын туугандардын ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн же болбосо ишенимдүү адамдарынын ушундай доуш сатып алууга тийиштүүлүгү бар болсо, талапкер жоопкерчилик тартат. Бул маселе бүгүн борбордук шайлоо комиссиясынын жыйынында каралып, УКМКнын Бишкек шаары боюнча башкы башкармалыгынын тергөө бөлүмүнүн башчысы Алайбек Нургазиев баяндама жасап, депутаттыкка талапкер Камчык Жолдошбаевдин кудасы Муктарбек Сыдыковдун акча алган 8 киши көрсөтмө бергенин айтып, ар бир шайлоочунун доошу 2000 сомго бааланганын ачыкка чыгарды. Были допрошены ряд лиц, которым было уже которые уже получили денежные средства, которые также дали показания, что Мухтар агитировал их голосовать за Камчыбека Жолдошбаева, и при этом им всем он оставил по 2000 сомов за один голос. Тем самым Сыдыков грубо нарушает требования действующего уголовного законодательства Кыргызской Республики, а также полностью игнорируя Конституционный закон Кыргызской Республики о выборах президента Кыргызской Республики и депутатов Жогорку Кеңеши. Кандай кылып сүйлөшүлгөн биздин кандидат менен Сыдыков Мухтар менен биз билбейт экенбиз. Кандай кылып өзүнүн инициативасы менен кеттиби или ким менен сүйлөштү, ал жөнүндө менде маалымат жок. Бизде официально проходит деген, бул мен мындай эмеде айткам ойдо. Мухтар Сыдыков Мухтар бизде официально не проходит. Вот, ссылаясь на это, я сказал, что у нас есть официальные агитаторы, которые работают в рамках закона. БШКнын отурумуна Камчык Жолдошбаев өзү ден соолугуна байланыштуу катышкан жок. Комиссия мүчөлөрү маселени талкуулагандан кийин Камчык Жолдошбаевдин талапкерлигин алып салуу чечимин кабыл алышты. Жогорку кеңештин депутаты шайлоого 9 күн калганда жарыштан четтетилди. Анда 11 макул бир добуштан кабыл алынды. Урматтуу талапкердин ыйгарым укуктуу өкүлү
Егер де бұл қаул алынған шешіммен мақұл болсаңыз, анда сотқа қайрылып арыздансаңыз, сізден оқуыңыз бар. Аларада бүгін башқа дағы райондарда квартал комитеттерінің төрағалары кейбір партияларға іштеп жатқаны ашыққа шығуда. Бишкек шаһардык ішкі иштер башқы башқармалығы таратқан маалымат бойынша 1 май районында 2 жетекчи саяси уюмдарға доуш беру үчүн мыйзамсыз үгүт жүргүзгөнү анықталды. Кала милициясы аталган фактыны административдик ресурсту кыянаттык менен пайдалануу беренеси боюнча каттоо алды. Азыркы тапта тергөө иштери уланууда. Нурзада Сыдыкбекова, Эрлан Кемелбеков, НТС. Жаңы аралаш система менен өтүп жаткан парламенттик шайлоо тиешелүү тилкелерде кандай шартта өтүшү керек? Бүгүн чүйдүн Новопокровка айылындагы номер 7410 шайлоо тилкесинде добуш берүүнүн имитациясы болуп өттү. Иш чарага 30 киши катышып, алар шайлоочулардын милдетин аткарышты. Алардын баарына кадимкидей эле бюллетендер таратылып, тургундар сан менен гана көрсөтүлгөн партия менен бир мандаттуу округдан чыккан талапкерлерге добуштарын беришти. Иш чаранын жүрүшүндө бюллетендерди алмаштырып алгандар, аты-жөнүн тизмеден таппай калгандар да болду. Парламенттик шайлоого карата даярдыктар тууралуу Дастан Жолдошовдун репортажы. Чүй областынын Новопокровка айылында бүгүн шайлоо күнү болду. Борбордук шайлоо комиссиясы добуш берүү күнүнө карата акыркы даярдыктарын көрүп, автоматтык эсептөөчү урналарды сыноодон өткөрдү. 7410 шайлоо участкасында жалпысынан 1284 шайлоочу катталган. Алар бул жактан келип өзүндөрүн тизмеден издесе болот. Ошондон кийин эле бул жакта да атайын Чүй баяны деген газетага кандай шайлоо керектигин жана ошондой эле талапкерлердин партиялар тууралуу баардык маалыматтар жазылыптыр. Ошондой эле мына кире бериште атайын кызматкерде турат. Бул жактан өзүңүздөр көргөндөй ар бир келген шайлоочуга мындай антисептик чачылып, ошондой эле дене таап өлчөнүп жана ар биринин бет кап таркатылып ичкери киргизилет. Шайлоо кадимкидей эле гимн менен башталды. Комиссиянын 10 ашык мүчөсү, партиялардын, талапкерлердин жана көз карандысыз байкоочулардын баардыгы келишкен. Алгачкы адам каттоодон өтүп, бюллетен тапшырылып, добуш берүү процесси башталды. Жарандардагы кадимки шайлоого келгендей аткарып жатышты. Дайым эле катышып келебиз, биздин келечегибиз да. Шайлоого бармаса болбойт. Эмне дегенде баарыбыз өзүбүз барып, өз көңүлгө жаккан партия дегендей көңүлгө жаккан бүгүн жаңы мына бүгүнкү иште бир мандатты ушулардын баарын бүгүн өзүм каалоом менен өзүм бар добуш берип чыктым. Ошол урнага жараша кайсы бүлүктөн каяка келдим деп жазып турат. Бүгүн көрбөсү коет, жардам берип турат. Эме деп турат. Жолку парламенттик шайлоо мындагы салыштырмалуу өзгөчөлөнүп кетет. Себеби жолкусуна бир мандат топтуктан жана партиялардын тизмесинен турган эки бюллетен берилет. Андан кийин шайлоочу бул жакка келип өзүнө жаккан талапкерге же партияга добушун бере алат. Андан соң бюллетендер бул жактагы урналарга бири бирине алмаштырбай салууга тийиш. Бир мандаттуу бюллетенде бир гана отметка койгондо уруксат берилет. Эгерде шайлоочу бирден көп койсо, ал бюллетен жараксыз болот же эч кандай бир квадраттын ичине белги коюлбай калса, анда жараксыз болуп эсептелет. Бирдиктүү округдун бюллетенине байкасак, эки бөлүгү бар. Биринчи бөлүктө партиялардын тизмеси жайгашкан, экинчи бөлүктө ошол тандалган партиянын тизменин ичиндеги талапкердин номерлери бар. Эгерде бул жерде деле экиден көп белги коюлган болсо, партияга же кандидаттар тизмесине бул бюллетен жараксыз деп эсептелет. Эгерде баарына каршы деп туруп талапкерге деле бир добуш койбосо, анда деле жараксыз деп эсептелет. Добуш берүүчүлөрдүн арасында бюллетендерин алмаштырып алгандар дагы болду. Бирок электрондук урналар өзүнө тийиштүү эмес кагазды кабыл алган жок. Ошондой эле тизмеде жок 3 адам добуш берүү үчүн келгендиги белгилүү болду. Алар электрондук порталдан текшерилип, экөө Бишкек шаарында, бири Талас областында каттоодо тургандыгы аныкталды. Мындан сырткары кайталап добуш берүүгө аракет кылган адамдын дагы ою ишке ашкан жок. Анын аты жөнү менен сүрөтү комиссиянын мониторунан кызыл өң менен белгиленип чыгып калды. Бул жерде бизде атайын борбордук шайлоо комиссиясы менен ар бир техникалык жабдыктарды ишин камсыз кылуу боюнча чаралар көрүлгөн. Биринчиден болсо ар бир республика боюнча атайын мындай техникалык адистердин топтору түзүлгөн.
алар дароо бир кандайдыр бир системанын кемчиликтери болсо же кандайдыр бир иштеп алган учурларда болсо, жабдыктар иштеп алган учурларда болсо, учурларда алар тез ошол жерге чыгып ошол маселелерди чечүүгө даяр. Аны менен бирге жалпы ошол жанагы техникалык жабдыктарды кошумча 10% резервдик жабдыктар каралган. Белгилей кетсек, 28 ноябрда айрым аймактарда кош шайлоо өткөнү турат. Мисалы, Жалал-Абад областынын Тогузторо, Чаткал, Токтогул райондорунун тургундары жогорку кеңештин ээлегүлдөрү менен бирге айылдык кеңештин депутаттарын дагы тандашат. Ошондой эле Ош областынын Карасуу шаардык кеңешинин шайлоо күнү дагы 28 ноябрга дайындалган. Ал жактарда ар бир жаранга 3-тен бюллетен берилет. Шайлоого добуш берүү күнүнө 10 күн калды. Биз жаңы шайлоо системасы менен парламенттик шайлоону өткөрүп атабыз. Ошого байланыштуу Борбор шайлоо комиссиясы жаңы программа иштеп чыкты. Бүгүн биз ошол программанын тестирлөөсүн өткөрүп атабыз. Программа асуу үчүн дагы жаңыланды. Ошондой эле жалпы бардык участкалардан маалыматтарды түшүрүү жана жалпы добуш берүүнүн жыйынтыктарын чыгаруу программасы иштелип чыгып, бүгүн тестирлөө өткөрүлүп атат. Ошентип, Новопокровкада добуш берүү убактысы соңуна чыгып, шайлоо тилекесинин эшиги жабылды. Анда канча адам добуш бергендиги тууралуу алгач электрондук урнанын алдын ала маалыматы чыкты. Андан соң добуштар колго саналып чыкты. Жыйынтыгында шайлоого катышкан 30 адамдын баардыгынын добушу жарактуу деп табылды. Чыныгы шайлоо болбогондуктан жеңүүчүлөрдүн аты аталган жок. Дастан Жолдошов, Динислам Бейшенбаев, НТС. Мамлекет жетекчиси Садыр Жапаров президенттин администрациясынын имаратынын алдына чогулган борбордогу жаңы ынтымак конушунун тургундары менен жолугушту. Алар президентке кайрылышып, өз жер тилкелерине кызыл китептерин 15 жылдан бери ала албай келишкенин, анткени конуш орун алган жер расмий түрдө санитардык коргоочу аймакка кирерин айтып беришти. Ошондой эле конушта жалпысынан 5-6 миңдей киши жашап, алардын баардыгы каттоосу жоктугунан улам мамлекеттик кызматтарды ала албай келишет экен. Мындан улам алар бийликтегилерден турак жайларын мыйзамдаштырып берүүнү өтүнүштү. Мамлекет башчысы алардын кайрылуусун угуп, анын тапшырмасы менен тийиштүү адистер жерине барып, маселени изилдеп жана кырдаал боюнча маалымат беришерин белгиледи. Маселе изилденген соң гана тийиштүү чечим кабыл алынарын айтты. Түшүндүм. Силердики эми баягы санитарный зонага жайгашып калган деп бербей аткан экен. Мен адистер менен кеңешейин, адистерге тапшырманы берейин. Барып тактап келсин, мага айтат, анан мен чечим кабыл алам. Силердики эми башкача экен, санитарный зонада жайгашып калган деп. А так эми мындан ары бүт бардык ушу Бишкектин тургундарына тегеректе турган жаңы конуштардагы кызыл китеп ала албай жүргөн, 16-17 жылдан бери документтештире албай аткандарга бардыгына жеткирип коюла. Эч кандай митингке монтип чыкпасын. Чечип берип атам алардын баарын. Ар нерсенин өзүнүн бүтө турган убактысы болот. Мына көрүп атасыңар, э? Областтарды чечип бергенбиз. Бая селхоз потеря дегенди төлөтпөй мыйзам негизинде кабыл алып кол коюп бердим. Кызыл китептерин бердирдим. Кечээ күнү көрдүңөр, ТЦ-кинин бердирдим. Эми азыр Бишкек шаарына келдим. Жаңы конуштарда кимде ким басып алган жерлерине кызыл китеп ала албай жүргөн болсо, селхоз потеря төлөйсүңөр. Жок, мен жалпы айтып атам, силерде эмес. Бишкектиктерге айтып атам. Мындай митингге чыкпагыла деп. Бүтөт жазга чейин аласыңар кызыл китебиңерди. Анан жөн эле неме кылбагыла. Анан ошолордун баарын чечип берип атабыз. Бир нерсени эскертип коеюн. Бүтүндөй жалпы кыргызстандыктарга мындан ары жер басып алгандарды дароо алып барып туруп камап коебуз. Андай беспредел кылыштын кереги жок. Мындан ары мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз биз. Кечээ Бишкектин түндүк тарабындагы айланма жолду жарым сааттай бууп тосуп алган алтын казык конушуна бүгүн электр энергиясы берилди. Ошондой эле түндүк электр ишканасынын өкүлдөрү аталган конуштун абоненттик төлөмдөрү боюнча жооптуу тургунун сотко бере турганын билдиришти. Алтын казык жер басып алгандардан турган конуш болуп, расмий катталбагандыктан бардык жашоочулар абоненттер тайпасы болуп бекитилген. Анда акчаны бир киши чогултуп төлөп келген. Бирок карыз төлөнбөй, биресинин суммасы 300 миңден ашканда энергетиктер жаракты өчүрүүгө мажбур болушкан. Кененирээк кийинки сюжетте.
Кече кечинде Чүй областына караган Алтын Казык жаңы конушунун тургундары Бишкектин четиндеги айланма жолун жаап салышкан. Алардын мындай кадамга барышында электр энергиясына карзыңар көбөйдү деген негизде 3 күн мурда жарыкты өчүрүлгөндүгү себеп болгон. Абалды жайгарыш үчүн Чүй областык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери жерине барышкан. Жашоочулар менен сүйлөшүп, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин тургундар жолду ачышкан. Милиция кызматкерлеринин түшүндүрүү иштерин жүргүзүлгөндөн кийин обезной автожолу ачык болгон. Азыркы маалда абал туруктуу. Бирок түндүк электр ишканасы аталган конуштун тургундарынын карызы 300 000 сомдон ашканын билдиришти. Башта бул конуштун тургундары аймакта жерди басып алуу жолу менен мыйзамсыз жашап жаткандыктан жарык бербөө чечими кабыл алынган. Бирок 5 жыл мурда да жол тосуу менен электр энергиясы менен камсыз кылуу талабын коюшкан. Түндүк электр ишканасы айласыздан жарык бергенге аргасыз болушкан. Анда ишкана ар бир абонент менен келишим түзө алган эмес. Андыктан абоненттик тайпа түзүп, аны конуштун башчысына катташкан. Ага дүмүрчөк башка көмөкчөрдөн орнотулган эсептегичтен келип, ал жарыкка болгон төлөмдү жашоочулардан чогултуп берип турууга милдеттендирилген. Бирок конуштун башчысы болсо, түндүк электр ишканасы менен эсептешпей, бир дагы көчөнүн жарыкка болгон төлөмү чогултулган эмес. Алдын ала эскертүү берилген, муну мен жанагы айтып аткан соглашение по предоставлению рассрочки дегенде ушул жерде жазылып турат. Мына срок 30 июлга чейин берилген болчу. Ушул жерде пункту бар. Если ушул соглашениянын пункттарын аткарбай турган болсо, без предупреждения өчүрүлөт деп жазылып турат ушул жерде. Андан сырткары биз ай сайын бул жарга дүмүрчөк кагаздарды беребиз. Ошол дүмүрчөк кагазда дагы төлөнбөгөн убакта эскертүүсүз өчүрүлөт деп жазылып турат. Конуштун жашоочулары түндүк электр ишканасы менен эсептешүү үчүн Жаңыл Келдибекованы жоопту кылып дайындаганын айтышат. Өздөрү болсо жарыкка болгон төлөмдү убагынан кечиктирбестен төгүп келишкенин билдиришүүдө. Трансформация боюнча могу неме проводтордун баарын өзүбүз койдук. Акча чыгарыпчы. Трансформация боло элек, захват илгери элечи 2005 ушунда болсо керек. Бул жерде биз баардыгын ушул жерде эмне кыймыл болсо бүт эл өз күчү менен жасаганбыз. Бул жердечи боз светти дагы жолубуз эми укмуш болчу, ал жерди дагы биз айыл өкмөтү деп биз өзүбүздүн эле ушул жерде турган жет элибизди шайлап алганбыз. Ушул жерде көп жылдан бери 2009 бери ушакта жашайбыз квартирада. Анан ошо 3 күндөн бери айыл өкмөтүбүз света деп эже болчу. Ай сайын свет келгенде биз каждый эме болгон сайын чогултуп берчүбүз светти мынанчы. 2 күн свет жок болуп отуруп калдык, биякта печка жок, балдарыбыз кичинекей. Мурунку айда 77 миң чыгып келе турган болсо, азыркы айга 153 миң чыгып келди. 153 миңдин 117 миңи чогулду. Эми дагы чогул электерди мынтип эсептесек 12 миңдей эле акча калыптыр. Калган 30 миң 27 миң жетпей атат. Аны кантип мен өз чөнтөгүм менен төлөйм? Мен деле өзүм оорукчалмын. Мен деле ошо элдин алдында, элдин көйгөйүн угусайын деп эле чуркаганым менен мени эч ким укпай атат да. Учурда Алтын Казык жаңы конушундагы абал милиция кызматкерлеринин көзөмөлүндө, жашоочулар дагы да болсо топтолгон карызды ким төлөшү керектигин аныктай албай жатышат. Ал эми түндүк электр ишканасы карызды өндүрүү үчүн жооптуу адамдардын үстүнөн сотко кайрылууга аргасыз. Дүйшөн Шаршембеков, Элисей Кирпиченко, Акзат Түлеев, НТС. Милициянын кайгыл кызматтын инспекторун унаасына сүйрөт кеткен айдоочуга иш козголду. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык, айдоочу Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө жеткирилип, протокол түзүлгөн. Суракка алуу учурунда жарандын жанында айдоочулук күбөлүгү жок экени жана коопсуз шаар долбоору боюнча келген 15 айыпты төлөбөгөнү аныкталган. Унаасы айып аянтчасына киргизилди. Эске салсак, бүгүн саат 11:00 чамасында Бишкектин Горький жана Элибаев көчөлөрүнүн кесилишинен жол эрежесин бузган Hyundai Sonata автоунаасы токтотулган. Айдоочу талапка баш ийбей каршылык көрсөтүп, алдын тоскон жол кайгыл кызматкерин капотуна сүйрөтүп кеткен. Талас областында кече болгон катуу шамалда жергиликтүү тургунду 2 бака терек басып калып, 46 жаштагы тургун каза тапты. Бул тууралуу өзгөчө кырдык алдар министрлигинен кабарлашты. Ошондой эле шамал аймактагы 4 мектептин жана спорт залдарынын чатырларын учуруп жабыркаткан. Кырсык болгон Манас районунун өзгөчө кырдык алдар бөлүмү жана жарандык коргоонуу комиссиясы иш алып барууда. Кара Буура районунун метеостанциясынын маалыматы боюнча райондун аймагында шамалдын ылдамдыгы секундасына 20-25 метрге жеткен.
Бишкекте зыяндуу заттарды өрттөөгө өзгөчө желим жагууга тыюу салынат жана бул талапка баш ийбегендер жазаланат. Кала башкармалыгы бүгүн шаар тургундарына кайрылып эскертүү таратты. Санитардык экологиялык инспекциянын кайрылуусу Борбор кылаанын расмий сайтына жарыяланды. Анда түтүндөн чыккан оор химиялык заттар абага барып кошулары, анын баары шаар тургундарынын ден соолугуна зыян тийгизип, атмосферанын сапатын начарлатып жатканы белгиленди. Пластик резина буюмдарын, тигүү цехтеринин таштандысын өрттөп же отун катары жагып жаткандар болсо, ар бир райондогу инспекцияга чалып, кабарлоо керектиги айтылды. Мыйзамда жазылгандай мындай фактылар аныкталса 7000-ден 23 000 сомго чейин айыппул салынат. Бишкекте учурда ыш көйгөйү курч турат жана бул көрүнүш акыркы жылдары кыш түшкөндө кайталанууда. Атүгүл кече министрлер кабинети бул маселени чечүү чараларын ыкчам иштеп чыгуу боюнча мекеме аралык өзгөчө комиссия түзгөн. Ал арада кече Бишкекте жааган кардын өңүнүн киргилт болушу да бир топ суроолорду жаратты. Экологтордун айтымында буга биринчи кезекте абада чогулган ыштын калдыктары себеп болууда. Мындай көрүнүш кар жааганга чейин абанын температурасы жогору болгондо байкалат экен. Ошол эле убакта Өзбекстанда болгон чаң бороону да кедергисин тийгизиши мүмкүн дегендер да болду. Ушул ишемби күнү улуттук тарых музейинин расмий ачылышы болот. Бул тууралуу маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен кабарлашты. Маалыматка караганда 20 ноябрдан тарта 30 ноябрга чейин саат 10:00-дон 18:00 чейин бардык жарандар музейге акысыз кире алышат. Музейге кирүү алдында жарандар кирүү тартиби жана экскурсия шарттары менен тааныша алышат. Ошондой эле эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен жарандардан беткап кийүү жана санитардык нормаларды сактоо талап кылынат. Эске салсак, тарых музейи 5 жыл мурда реконструкцияга жабылган. Оңдоп түзөө 2 этап менен жүрүп, анын жыйынтыгында кыргыз өкмөтү германиялык компанияга 225 000 евро карыз болуп калган. 2018 жылы Жогорку Кеңештин депутаттары атайын иликтөө жүргүзүп, анын жүрүшүндө музейдеги эмерек, экспонат, буюм тайымдар өз баасынан 4-5 эсе кымбат сатылып алынганын аныкташкан. Башкы прокуратура аталган иштин негизинде мурдагы премьер-министр Сапар Исаков баштаган бир нече мамлекеттик кызматкерге иш козгогон. Тергөөдө мамлекетке ири өлчөмдө финансылык зыян келтирилгени аныкталган. Кечээ жакында эле министрлер кабинети музейди экинчи этапта реконструкциялаган германиялык компаниясына карызды төлөп бергенин жар салган. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.